Душмандардан кутулуунун эң мыкты жолу. Сиз Дейл Карнегинин калемине таандык болгон китептин аудио форматын тыңдап жатасыз. Кызматыңызда Азамат Байетов. Душмандарга кезигүүнүн жана алардан арылуунун ишенимдүү усулу. Эч качан сөздү аны муну көрсөтөм, карап тур, баарын сага далилдеп берем деп баштабаңыз. Бул өтө жаман абал. Анткени мындай сөздөр мен сизден акылдуумун, мен сизге көрсөтөмүн, мен сиздин пикириңизди өзгөртөмүн деген сөзгө тең келет. Демек, бул ички карама-каршылыкты пайда кылат. Тагыраагы душманга чакырык таштоо болуп эсептелет. Сиз тартышууну баштаганыңызда сизде ал инсанды жерге уруу, кемсинтүү, үстөмдүк кылуу каалоосу пайда болот. Эсиңизде болсун, эң ыңгайлуу, тынч абалда дагы адамдарды ынандыруу оңой эмес. Анда адам эмне үчүн өзүн ашыкча түшүккө салышы керек? Эмне үчүн адам өзүн ыңгайсыз абалга коюшу керек? Эгерде сиз бир нерсени далилдөөнү кааласаңыз, жакшысы ал жөнүндө эч ким билбесин. Аны ушунчалык назик, сезилер-сезилбес кылып жасаңыз. Бул нерсени бир дагы адам байкабасын. Адамдарды ушундай жол менен үйрөтүү керек. Эч качан сиз ага үйрөтпөгөндөй кылып. Мындайча айтканда, эч ким байкабай калышы керек. Лорд Честерфилд бир күнү уулуна мындай дейт: эгер мүмкүнчүлүк тапсаң, башкалардан көрөгөч, акылдуу болгун. Бирок аларга бул жөнүндө үн катпагын, далилдөөгө ашыкпагын. Азыркы убакытта мен мындан 20 жыл мурда ишенген нерселериме ынанбай калдым. Маселен, Эйнштейндин жазма иштерин тынбай окуй берсем, ага күмөнсүрөп калышым мүмкүн. Балким арадан 20 жыл өткөндөн кийин азыркы сиз угуп жаткан бул китептеги жазууларга да ишенбей калышым мүмкүн. Мен азыр эч нерсеге өтмүштөгүдөй ишене албаймын. Сухрат Афинада өзүнүн шакирттерине мен эч нерсе билбей турганымды билип калдым деп айткан экен. Демек, мен өзүмдү Сухраттан акылдуу жана көрөгөчмүн дей албайм. Ошон үчүн мен адамдарга сеники туура эмес деген сөздү токтоттум. Мына ушундай абалда иш жүргүзүүнүн жыйынтыгы адам өзүн актагандыгына күбө болдум. Эгер бир адам сизге туура эмес пикирдесиз деп айтса, сиз анын туура эмес айтып жатканын билип турсаңыз дагы, сөздү ушул сөздөр менен баштооңуз керек. Эмнелер деп жатасыз? Мен муну башкача түшүнүпмүн. Бирок ката кетириши мүмкүн. Менде кээде ушундай абалдар болуп турат. Эгерде ката кетирсем, кемчиликтеримди тууралап коюшуңузду каалайт элем. Кана, келиңизчи, далилдер менен текшерип көрөлү. Салыштырып көрөлүчү? Балким сиз туура айтып жаткандырсыз. Мына ушундай абалда сөздү баштаңыз. Дагы бир мисал. Мен балким ката кетиргендирмин. Менде мындай учурлар болуп турат. Келиңиз, далилдер менен текшерип көрөлүчү. Деген сөздөр, эгер билсеңиз, ушунчалык сыйкырдуу. Мен балким туура эмес кылгандырмын. Келиңиз, далилдер менен текшерип көрөлү десеңиз, бул жарык дүйнөдө сизге эч ким каршылык көрсөтпөйт. Акылдуулардын баары мына ушундай кылышат. Күндөрдүн биринде мен бир аалым, 6 жыл жалаң суу жана эт менен азыктанган Стефенстен интервью алдым. Ал мага жасап көргөн бир тажрыйбасы жөнүндө айтып берди. Мен болсо бул нерсе менен эмнени далилдеңиз келди эле деп сурадым. Ошондогу менин суроомо Стефенстин берген жообун эч качан унутпаймын. Ал ушундай деген эле: акылдуу киши эч качан далилдөөгө умтулбайт. Ал ар дайым мисалдарды келтирип, жөн гана жайгаштырат. Эми мындан алчу сабак. Демек, сиз маектешиңиз менен болгон тартышууну дагы да чынчыл, ачык, ашкере, ишенимдүү таризде маселе чечүүгө үндөп, тартышууга, тирешүүгө чек коюшуңуз керек. Бул болсо ал инсанга өзү деле ката кетириши, туура эмес кылып алышы мүмкүн экендигине ынанган ойду пайда кылат. Эгерде ал кишинин айткандары туура эмес болсо, эми ал нерсени жүзүнө дароо айтып көрүңүзчү. Эмне болор экен? Мындай жагдайга эми мисал келтирип көрөлү. Жакында Нью-Йорктук бир адвокат өтө жооптуу иш менен сот жыйынына катышты. Сөз өтө чоң өлчөмдөгү акча жана укук маселесинде болуп жаткан. Анын сөзгө чыгуу кезеги келгенде сот мүчөлөрүнүн бири сурап калды. Аскердик флот башкармасында жаза аткаруу мөөнөтү 6 жылга чейин созулат. Туурабы? Ал унчукпай жанагы сот аткаруучуга бир аз карап туруп, кечиресиз, аскердик флот башкармасында жаза аткаруу мөөнөтү жөнүндө мыйзам жок, деп кесе айтып жиберди. Сот залын заматта жымжырттык каптады. Ошондо меники туура болчу. Ал эми соттун айтканы чындыкка дал келбейт эле. Жана бул нерсени сиздики туура эмес деп айткан элем. Бирок ошондо мен аны менен достук мамиле кура алдымбы? Жок.
Тескерисинче ортодо чоң каршылык, душмандык пайда болду. Мен азыр дагы эле ишенем, ошондо мыйзам мен тарапта эле. Бирок ошол эле мезгилде жагдайды тууралап, оңдоп кеткени мүмкүнчүлүк дагы бар эле. А мен бул нерсени колдонбой, тескерисинче сотту ишендирүүгө жетише албадым. Көрсө чоң жаңылыштык менен тажрыйбалуу сотто көпчүлүктүн арасында сиздики туура эмес деп ката кетирипмин. Адамдар арасынан аз сандагы кишилер гана акылдуу пикирлей алышат. Ал эми калган кишилер биз калыс эмес түрдүү түмөн ойлорго азгырылган, кызгануу, шектенүү, жок жерден дүрбөлөң салуу, жек көрүү жана менменсинүү ичинде жүрөбүз. Махони нефт каражаттарына керектүү жабдууларды сатуу менен алектенет. Ал бир күнү Лонг Айландтан ири өлчөмдө буйртма алат. Келишимге жараша буйртма берилген шаймандардын алгачкы чиймелери даяр жана макулдашылган. Жабдуулар эми гана иштеп чыгаруу алдында турган мезгилде бир окуя болот. Кардар менен келишим түзгөн Махониге достору келип, ал орчундуу катага жол койгондугун айтып, ишендирүүгө аракет кылышат. Бирок алардын келишимди бузуу үчүн ойлоп тапкан айламалдары эч нерсеге арзыбайт. Досторунун айтымында Кардар үчүн сунушталып жаткан шаймандар өтө чоң, кыска, жаман жана башка кемчиликтери бар имиш. Ошондуктан Кардар шаймандарды алуудан баш тартты деген маалыматты жеткиришет. Ошондо мен ар бирин кунт коюп, көңүл менен текшерип чыгып, биздин жасап жаткан ишибиз ордунда туура экендигине ишендим, деп сөзүн жыйынтыктайт Махони. Бирок ушул нерсе белгилүү эле. Анткени досторум дагы, Кардар дагы шаймандар жөнүндө эч кандай түшүнүк жок болчу. А бирок менин оюмча Кардарга бул жөнүндө айтуу, тагыраагы жасалып жаткан шаймандар өз ордунда экенин билдирүү аябай коркунучтуу эле. Ошондуктан мен аны менен жолугушуу үчүн Лонг Айландга бардым. Бөлмөсүнө киргенимде ал ордунан секирип турду дагы бир нерселерди айтып, кооранып мени тосуп чыкты. Анын ушунчалык жинденип турганы муштумун түйүп алганынан билинип турду. Ал мени жана мен өндүргөн товарды аябай жамандап, акырында бул маселе боюнча эмне дейсиз? Деп сөзүн жыйынтыктады. Мен ойлонбой туруп, сиз эмне десеңиз, мен баарын аткарам, дедим. Андан кийин ишке аныктык киргиздим. Бирок бул үчүн акы төлөп калышыңыз мүмкүн. Жакшы киши. Сиз кандай түрдөгү жана эмне кааласаңыз, табитиңиздегин алышыңыз мүмкүн. Дагы бир сөз. Эгер сиз айтып жаткандай болсун, ушундай болгондо гана туура болот десеңиз, анда мага чиймелерди бериңиз. Буйртмаңыз боюнча биз $2000 чыгымга учурасак дагы, аны эске албай, баарын бекер башынан баштайбыз. Биз сиздин айтканыңыздай жана купулуңузга толгон шайман жасоо үчүн $2000 зыянга учуроого дагы даярбыз. Бирок эскертип коеюн, эгерде биз сиз айткандай кылып буйртмаларды жасоого киришсек, жыйынтыгы кандай болбосун бүт жоопкерчиликти мойнуңузга алышыңыз керек. А эгер ишти башында экөөбүз келишкендей уланта турган болсок, анда баардык жоопкерчилик бизге жүктөлөт. Мына ушундай сөздөн кийин ал бир аз өзүн баскан абалда. Макул, улантыңыз. Эгерде бир жер башкача болуп калса, анда көрсөтөм, деди. Баары ойлонгондой жыйынтыкталды. Андан кийин дагы 2 жолу мындай буйртма берилди. Демек, ал адам мени ушунчалык акарат кылып, өз ишини билбей турган акмакка теңесе дагы, мен аны менен тартышпай, тескерисинче өзүмдүкүн туура экенин билдирбедим. Жана бул үчүн бүткүл күч аракетимди жумшадым. Бул ыкма менин тайсалдап калбашым үчүн жакшы жардам берди. Өзүмдү жоготуп койбостугум үчүн керек болду. Эгер мен ага сеники туура эмес деп каршылык көрсөтүп тартышканымда, балким иш сотко чейин барышы мүмкүн эле. Мында ашыкча түйшөлүү, ойлонуу, кыжаалаттануу болушу дагы мүмкүн. Анысы аз келгенсип, мындай чоң өлчөмдө буйртма берген Кардардан кол жууйт болчумун. Мен ушул нерсеге чындап ишенем. Сен адамга туура эмес айтып жатасың дегенден эч кандай жыйынтык чыкпайт. Анын ордуна маектешиңиздин пикирине макул экениңизди билдириңиз. Эч качан эч кимге сеники туура эмес деп айтпаңыз. Мындай материалдар кыргыз тилинде аз болгондуктан башка тилден кыргыз тилине которуп сиздерге жеткирүүнү туура көрдүк. Эгерде сабак алып кандайдыр бир пайдасы тийген болсо, анда кубанычтабыз жана максатыбызга жеткен болобуз. Эгерде сизге жаккан болсо, жакшы ой пикириңизди калтырып, досторуңуз менен бөлүшүүнү унутпаңыз. Кийинки чыгарылыштарында калтырбай угуп тыңдоону кааласаңыз, анда каналга катталып, коңгуроочону басып коюңуз.